Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн мына мындан бир жума мурун тарттык окшойт эле. Медер акебиздин жанына келдим, Баймундуз айылы, Базар Коргон. Бүгүнкү чыгарылышта мына эне бала бээлер чыгат экен, анан о бээ дагы жакын бооз экен. Но былтыркы баласы дейт, бою 1.50 чыгат дейт. Медер ака, кандайсыз? Жакшы, кел. Тынчсызбы? Амансыңбы? Ден соолуктар жакшы? Жакшы, ака. Бул кандай болду соода, мурунку соодаңыз? Соода, кудайга шүгүр, аллага шүгүр, болуп атат, жакшы. Жакшыбы? Жакшы. Саттым дедиңиз. Жакшы, соодасын эле берсин, берекесин берсин. Бул бээлердин маалыматы кандай болот? Кайсыл жактан келген? Өткөндө жылкылар менен бирге келген да булар. Ошол жака жылып ала бериң, э. Өткөнкү жылкылар менен бирге келген. Востоктон келген, мына Россиядан. Буден. Наркы баласы 1 ай, 1 жаш 2 айлык болду да. 1 жыл 2 айлык кулунду, мунун былтыр төртүнчү баласы калды. Охо, мына. Мына тууса эми бешинчи тууйт. 1 жаш 2 айлык. 1 жаш 2 айлык. Энесине караганда бою бийигирактай го. О, атасы данчактан. Атасы данчак, буден бээ, бул орто бээ, 1.5 деген. Бул Буям тууайнап калды. Бул эми 1 айда тууйт. 1 айда туйт. Курсагы бирок желин толуп калыптыр, э. Болуп калды ушу. Андан эрте туушу деле мүмкүн, э. Мүмкүн, э, ушу март иши аягында тууп койсо мүмкүн, бир аз жума, 10 күнүн ичинде. Бул жетелеп көрсөтөбүзбү? Жетелесе. Жетелеп коелучу, ошол малкананын аркы бети кенен экен го. Ошол жака бастыра бериң, анан келип мына баласын дагы бастырып коебуз. Мына буден бекен бул, Медер ака. Ичиндеги баласы дагы ошол эле данчакпы? Ооба, данчак, ошого бир ат коюлган. Данчактан токтогон дейт. Толугу жакшы, толу тууайнап эле калды өзү. Жетелеп. Бул ичиндеги баласын тууса, буйруса, бешинчи баласы болобу? Бешинчиси деп келди да, ооба, бешинчиси. Бешинчиси деп келди ушу. Маалымат ушундай, жакшы бээ, күчтүү. Кулунду жакшы экен, тайын көрүп атат. Оо, анан жанагы өзүбүздүн жылкыларга окшоп жапалдаш эле бээ экен, бийик эмес. Жоон, ооба. Бою канча чыгат, Медер ака? А, Бою канча чыгат? 1.5 чыгып болот го. 1.5. 1.5, 1.5 чыгат да. Тайымынан бийиги, бирден үстүндө чыгат, 1.5. Буту колу таза экен туугандар. Таза, баары ден соолугу жакшы. Жакын бооз экен. Булар Ростовдон келген экен. Мындан мурун дагы бир кунан чыгарды эле, кунан болсо керек эле бул. Ал сатылып кетти дейт. Буну жетелең. Мына. Бунун атасы данчак мына. Бери я. Кулунду жакшы берет экен, а, бирок чынында. Кулунду жакшы берет экен, туугандар. Эми бул атасы данчак дейт, чаткаяктары. Наракка, ылдыйга эмес, наракка бастырың, э. Азыр бааларын сурайбыз. Медер ака, бул жака бастырың, бул жака. Болду, келе бериңиз. Буту колу таза экен, э, тайдын. Таза, таза, жакшы. Ден соолугу жакшы. Ат көрүнүп ойноп атат жана. Анан бунун бою канча чыгат? 1.50ден жогору да. Сатпадым, 50ден жогору. Мына келип дагы тартып ала бересиңер. Анан кийин, Медер ака, бул бааларын кандай коеюн деп атасыз? Муну 160ка сурап атат мунучу. Тайдын өзүн? Сурагандар бар да. Бербеди, менен дагы көрөбүз азыр. Эне баланы ушу 450 000 деп атам, кантип берем. 450 000. Ооба, ичиндеги баласы менен азыр жакында тууйт, үчөө болот. Мына Ушу туугандар. Баласы мына 1 жаш 2 айлык ушу. Кайыр мына. 450 000. Эми буну берем экен. Жакшы экен. 450 000ге коюлду, туугандар. Адрес Базар Коргон. Баймундуз айылы да, Медер ака, бул жер, а? Баймундуз айылы. Баймундуз айылына келип, жакшылап сындап, текшерип, дагы соодалашып, соодасы бар. Кеми бар. Беребиз. Таза мал, таза урук. Буям жакында эле туйт мына. Туйтан болуп калды, аз калды. Анан телефон номерди озеке айтып коюңчу. 77 менен 24 03 70. Мына ушул номерлерге кайрылып, дагы да маалыматты ала бересиздер. Мына бээнин көкүрөгүн дагы карагыла. Өзүбүздүн кыргыз бээдей эле, биздин жайлоодо жүрө бергидей. Чоң эмес экен. Жакшы, жолчу бээ да. Кыскасы, мына кулунду жакшы берет экен, көрүп турасыздар. Соодаңызга береке болсун, Медер ака. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, рахмат. Булар дагы сатылып кетсе, буюрса, Калады. дагы келсе керек, э? Дагы бар сарайда, дагы бар. Алып чыгабыз дагы, чыгарабыз, кудай кааласа, булар сатылса. Бар дагы, келгендер бар, чогуу келген. Мына Тура туугандар. алып чыгып атам да. Бээде место жок үчүн, ошо алыс сарайда үчүн сарайдан алып келип отур. Чыгарып атабыз. Эне бала чыгып атат, насип кылса. Мына туугандар. Азаганы күчтүү биям, көрүп турасың, биям. Тай жакшы түшөт, жакшы туйт экен. Бааны ошого карап эле койдуңуз, буюрса. Ооба, аны ошого карап эле туса үчөө болот да, мына туайын эле калды. 1 айдын ичинде туйт. Март аяктап, кудай кааласа. Үчөө болот мынакей.